Урматты бир туугандар, бүгүн биздин сабагыбыз Рисалатун илал муаззафал муслим, мусулман кызматкердин миссиясы же болбосо, мусулман кызматкер кандай болуш керек деген маани. Анткени ушул күндөрү өлкөбүздө өтө талкуу болуп аткан маселе, коррупция жана башка. Анан ошолордун баардыгын албетте биз токтолгонго, башка кылганга убактыбыз толук жетпейт. Анын үстүнө ал биздин мындай көп нерсени өзүбүз так билбеген себептен сүйлөгөн туура көрбөйбүз. Бирок анык бир нерсе биле турганыбыз, кимде ким мамлекеттик кызмат иштей турган болсо, анда ошол мамлекеттик кызматкер кандай болуш керек деген маселени айткым келип турат. Анткени ошол бизде жанагыдай коррупцияга тиешелүү болгон иштердин баардыгын деле мамлекеттик чиновниктер, мамлекеттик кызматкерлер аралашып калып, ошол мамлекетте иштеп аткан мындай бир жумушу аркылуу ошондой бир оорулукка, мамлекеттин мүлкүн уурдаганга, башка кылганга кирип кетип жатышат. Чындыгында мамлекеттин мүлкүн уурдаган, мамлекеттин коррупция кылган же бир ошол өзү иштеп аткан кызматтан пайдаланып ошол аркылуу мындай бир жалпы мүлккө кол салган, албетте бул арам болуп эсептелет. Мусулман адам кандай болуш керек? Анткени адамдын кызматы аркылуу адам Кудайга жакын болот. Ошол кылып аткан кызмат, кылып аткан жумуш, иш орду адам эгерде ниетин түздөй турган болсо, анда ошол аркылуу адал ырскы таба алат дагы, ошол кызматын Кудай Таала каалагандай, Кудай Таалам буйругандай аткарса, ошол аркылуу ибадат аткаргандай болуп соопко ээ болот. Бирок ошол эле учурда ошол кызматтын акысын бербей турган болуп, андан кыянатчылык менен пайдалана турган болсо, анда бул адам Кудай астында урматтуу бир туугандар күнөө болуп эсептелет. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: «Иннамал а'малу бинниати». Амалдардын, иштердин баардыгы ниеттерге жараша. Эгерде ниетте түз кылып Кудай Таалама ыраазы болсун деп ошол кызматын толук түрдө аткара турган болсо, мейли кандай гана кызмат болбосун, ошол кызмат аркылуу ал адам соо алат дагы, ошол кызматты шалакылык кыла турган болсо, анда бул адам ошол кызмат аркылуу урматтуу бир туугандар күнөөкөр болуп калат. Кайсыл заманда болбосун, кайсыл мекенде болбосун, кандай кызматта болбосун, Кудайдан корко турган болсо инсан, ошол Кудай астындагы милдетин так аткарыптым деп билсе, ошол мечиттеги кызмат кылган молдокедей эле ак үйдө көк үйдө иштегендер дагы мына ошондой эле соопко ээ болот. Эгерде тетиресинче кылсаң да бул адамдар күнөөкөр болуп кала берет. Биринчи маселе, адам кызматка келерден мурда ошол кызматта арам барбы жокпу, адалбы жокпу деп такташ керек. Эгерде арам боло турган болсо, анда көбү адал болуп азы арам болсо, арамдын эч качан азы деген болбойт. Мунун баардыгы эле көп болуп эсептелет. Урматтуу бир тууган, ошондуктан арам иштен алыс болгонго аракет кылып жумуш тапкан учурда Кудайдан коркуш керек. Курани Каримде Талак сүрөсүнүн 3-2 аяттарында Кудай Таалам айтат: وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ. Кимде ким Кудайдан коркуп такыбалык кыла турган болсо дейт, анда Кудай Таалам ошол адамга махраж берип коет. Махраж дегени чыга турган эшик деген, урматтуу бир тууганым, жеңилчилик деген сөз. Эгерде сиз Кудайдан коркуп арамды таштап адал иш көтө турган болсоңуз, демек Кудайым ошол арамды таштагандыгыңыз үчүн сиз үчүн ырыскынын, башка бир ызат, урматтын, сыйдын, кадыр бартын эшигин сизге ачып коет. Ваярзуко мин хайсу ла яхтасиб, жана ошол адам өзү ойлобогон, күтпөн жерде, күтпөгөн жерден ырыскы ал адамга, урматтуу бир тууганым, келип турат дейт да. Ошондуктан ишке киргенде оорулук кылсам, ошол жерден тартсам, башка кылсам, коррупция кылсам, мамлекеттин казынасы түшө турган салыктар жаап чашырсам, айтор ошол жанагыдай бир мамлекеттин зыянын иштей турган болуп, жеке өзүн байып турган болуп иштей турган болсоң, анда бул нерсе арам болот. Ошондуктан ошону таштап Кудай үчүн деп такыбалык кыла турган болсоң, же ишке кирсең дагы арамын кылбай адалын кыла турган болсоң, анда Кудай Таалам сага ырыскыны сен күтпөгөн жерден берип коет дейт. Арам иштен колдон келишинче алыс болгонго аракет кылыш керек. Анткени пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: «Иннал халала байинун вал хара ва иннал харама байинун ва байнахума умуру муташабихатун». Арам деген ачык айтылынган, ачык билебиз. Адал деген ачык айтылынган, билебиз. Мына экөөнүн ортосунда адамдар үчүн күмөндүү иштер дагы бар. Кээ бир иштер бар ачык арам, кээ бир иштер ачык адал, бирок кээ бир иштер бар күмөндүү болуп калган. Ошол күмөндүү болуп калган иштерди ташташ керек, андан качыш керек. Анткени ошол күмөндүү ишке түшүп калган адамдар булардын арамга түшүп калары ачык иш, урматтуу бир тууганым. Ошондуктан кээ бир учурда мындай бир элдер арам деп айтып атса деле өзүн өзү фатва чыгарып алып боло берет деп отуруп, анан кантип кекиттегенге чейин арам ишке киргенин билбей калып акыбети жаман болуп калган бир туугандарды, урматтуу бир туугандар, көрүп отурабыз.
Жумушта иштеген учурда жумушка адам өзүнүн толук энергиясын берип, ошол жумушту саат белгиленген сааттарда толук иштеп, келген сизге кайрылгандардын бардыгын туура жөнөтүү, ал сиздин бойноңуздагы милдет жана алып аткан айлыгыңыздын адал экендигинен кабар берет. Бирок сиз жумушка кеч келсеңиз, эрте кетсеңиз, же болбосо болгон дитиңиз менен иштебей турган болсоңуз, же андан дагы тетирисинче ошол иштен кыяначылык менен пайдаланып, же шалаакылык мамиле кыла турган болсоңуз, анда сиздин кылып аткан ишиңиз арам болот дагы, сиздин жеген оокатыңыз дагы, урматтуу бир тууганым, арам болуп эсептелет. Азирети пайгамбарыбыз алейхиссалам, урматтуу бир туугандар, айтат: «Инна Аллаха юхиббу иза амила ахадукум амалан ан юткинаху». Эгерде Кудай таалам жакшы көрөт, эгерде силердин бириңер кандайдыр бир амал аткара турган болсо, ошол амалды иткан кылып, эң бир жогорку деңгээлде аткарууңарды силерден жакшы көрүп, ошону силерден талап кылат деген имам Абу Яли өзүнүн Мустад китебинде риваят кылат. Демек, урматтуу бир тууганым, кандай иш болбой, мейли ал кароочу болобу, мейли ал уйчу койчу болобу, мейли ал башка ким болбосун, ошол аткарылып аткан ишти эң жакшы деңгээлде аткарууну Кудай таалам жакшы көрөт. Эн тетирисинче аткара турган болсок, анда аны Кудай таалам, урматтуу бир туугандар, жаман көрөт, аны Кудай таалам ал адамга жакшылык бербейт деген маани келип чыгат. Пайгамбарыбыз алейхиссалам, урматтуу бир туугандар, ошол өзүнүн хадисинде, имам Абу Дауд риваят кылган хадисте, көркөм бир хадисте айтат: «Мен валлаху Аллаху шайан мин амри аль-муслимина фахтажаба دون خلته وفقرهم اختجب الله عنه دون حاجته وخلته وفقره دید. Кимде кимди дейт, Кудай таалам өзү мусулмандардын бир ишин бүтүрө турган кылып, жетекчиликке чоңдук алып келип койсо дейт, анан бул адам ошол мусулмандардын жардылыгына, аларды муктаждыгына карабай туруп, алардан өзүн тосуп бекинип алып, өзүнүн жашоосу менен жүрө берсе дейт, анда Кудай таалам ошол адамдын өзүнөн дагы бекинип алат, ал адамдын жакырчылыгы, муктаждыгын карабай коет дейт да. Шайлообек Дүйшөев агабыздын жанагы падышалар көрүшпөйт, көрөйүн деп башкалар көрсөтүшпөйт деген бир жакшы ыры бар го. А мына ошолор, урматтуу бир тууган, мына ушул маселе, анткени ошондой бир бийликке жетип калган адамдар качан бийликтен кеткенден кийин гана көз ачылар экен. Ошондуктан ошол жанагыдай мусулмандар жок эле дегенде, эки адамга бригадир болуп калган адам болсо дагы, ошол кол астындагылардын муктаждыгын, алардын жакырдыгын, алардын материалдык абалын карап туруш керек. Эгер карабай, маани бербей кала турган болсо, анда Кудай таалам дагы бул адамды элесин карабай коет дейт. Албетте адам карабай коюш керек эмес, бирок Кудайым карабай кое турган болсо, адамдын айласынын курганы мына ошол деген маани урматтуу бир тууганым. Эгерде кайсы бир мусулман сизге иш түшүп келе турган болсо, бир жаран, ошол жаранын ишин толук түрдө бүтүрүп берүү колуңуздан келишинче. Эгерде бүтүрбөсөңүз да, ага деген көзүңүздү, кабагыңызды бүркүп карабастан, ачып айтпастан ошол адамга жардам берсеңиз, анда бул башка бир пайгамбарыбыздын хадисине туура келет. Кимде ким ушул дүйнөдө бир адамдын башындагы кыйынчылыгын көтөрө турган болсо, анда Кудай таалам ошол адамдын кыйынчылыгын дүйнө акыретте көтөрөт. Кимде ким бир мусулмандын бүтпөй аткан ишин бүтүрсө, Кудай таалам анын дүйнө акыретте, кыяматтагы ишин бүтүрөт деген мына ушундай урматтуу бир тууганым осуяты бар. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: «Аллахумма мен валия мин амри уммати шайан фашакка алейхим фашкук алейхи, ва мен валия мин амри уммати шайан фарафака бихим фарфак бихим», дейт. Имам Муслим риваят кылган бул хадисте: «О жараткан Аллах таала», дейт, «менин үмөтүмдөн кимдир бирөө мусулмандардын ишин, аманатын колуна алып туруп, бирок ошолорго кыйынчылык кылып жиберсе, ага сен дагы кыйынчылык кыл», дейт да. Ага дагы сен кыйынчылык кылып кой, Кудай таалам. Эгерде кимдир бирөө ошол үмөтүмдүн ишин колуна алып туруп, аларга жумшак мамиле кылса, Кудайым сен ошого дагы, сен дагы жумшак мамиле кыл», дейт урматтуу бир тууганым. Мусулман адам жумушту иштеп атканда, мейли ак үйдөбү, көк үйдөбү, министрликтеби, журналистпи, же болбосо башка бир кызматта жүрөбү, ошол аткарып аткан ишин эң чоң сооп иш деп этикат кылып, ошол ишти аткаруусу керек. Анткени жакшылыктын эң кичинеси болбойт, урматтуу бир тууганым. Акмакчылыктын чеги болбогондой эле жакшылыктын, сооптун кичинеси болбойт. «Ла тахкиранна миналь маруфи шайа валау ан талка ахака бивачхин талкин», дейт.
жакшылыктын аз арагын болсо дагы тоготпой койбогул, анткени ал жакшылык жакшылык болот, жок эле дегенде башка бир туугандарга жылмаюу жүз менен караган бул дагы эмне жакшылык дейт. Эми урматтуу бир тууганым, ошол иштеп аткан адам ишин таза аткарып туруп, бирок жылуу жүз болбой турган болсо, анда ошол дагы жамандык деген сөз да. Ал эми жылуу жүз болмок турсун, аны уурдап аткан болсо, мамлекеттен коррупция кылып аткан болсо, анда бул адам таптакыр эме жакшы эмес жака кетип атат деген урматтуу бир туугандар эмне маани келип чыгат. Пайгамбарыбыз алейхиссаламдын осуяттарын окуп үйрөнгөн аалымдарыбыз айтышат, мал уурулук дегенде бул жеке эле уурулук эмес, балким ошол жалпы мамлекеттин, элдин мүлкүн уурдаган андан дагы чоңураак уурулук болуп эсептелет. Анткени кыяматка барганда эгерде сиз бир эле адамдан уурдай турган болсоңуз, анда сизге бир эле адам каршылаш болсо, ал эми мамлекеттиктен уурдай турган болсоңуз, же мамлекеттик эмес, мамлекетке келе турган акчаны жолдон тосуп уурдай турган болсоңуз, же башка бир иш кыла турган болсоңуз, мамлекеттин чөнтөгүнө зыян келтире турган болсоңуз, анда сиз ушул мамлекетте жашаган баардык адамдар менен кыяматка барганда кадимкидей тирелишип, ошолорго сиз жооп бергенге урматтуу бир тууганым эмне мойнуңузга важип болуп калат. Демек ошол көп адамдын карызынан кутулуу өтө кыйын урматтуу бир тууганым. Ошолордун баардыгы мойнуңузга асылган болсо, андан кантип кутулуунун жолун таптакыр таппай каласыз деген маани урматтуу бир тууганым.